Doğru. Hayalım. Hayaldandım mekteпти бүтсөм деп мектеп бүтүрдүм, hayaldandım университетте окусам да окудум, hayaldandım bir жакшынакай кызга үйлөнсөм деп үйлөндүм, hayaldandım bir квартира болсом деп квартира алып алдым, hayaldandım bir эки балалуу болсом балалуу болдум, машина алсам деп алдым, бирок бала чака болгондон кийин квартирага батпай калдым. Кыялданып, Аллахым мага да bir огородтуу, гүл бактуу bir үй берсе деп үйгө да жеттим. Бала үйлөсөм десем бала үйлөдүм, кыз узаттым. Балдар үйлөндү, кыздар кетти. Үйдө кайра кемпирим менен калдым. Анан ойлоп, каялдандым. Мен да мусулмандын баласы болгондон кийин бир намазга жыгылсам, бир Куран окусам деп, Куранды колума алсам эч жаттай албайм дейт. Мусулманмын деп, исламдын исмин Курандын ырасы менен башканы билбей жүрүпмүн. Кыялданып, мен Куран окуй албайт экенмин, эми акыретим үчүн дүйнөдө баардык нерсени кылдым. Акырет үчүн жок дегенде түндө туруп мүрзөмдүн жарык болуш үчүн намаз окуйун деп турсам, буттарым өзүмдүн салмагымды көтөрбөй калыптыр. Намазда тура албайм дейт. Буга жарабай калыппын. Эми акыретим үчүн мүрзөмдүн жарыгы үчүн кыяматтын чаңкагандыгынан кутулайын, кыяматтын ыстыгынан кутулайын деп орозо кармайын десем, сахарым бар, давлениям бар, орозого да жарабай калыппын дейт. Анан эмне кылдым? Кийин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын хадисин мурда укканда анча көңүл бурбаппын. Ошол хадис жүрөгүмө канжар сайгандай эсиме түшүп, жүрөгүмө канжар сайды. Пайгамбардын ушул хадиси менен сөзүмдү аяктайм. Игтаним хамсан кабла хамсин дейт. Пайгамбар 5 нерседен алдын баалай бил. Биринчи, шабабака кабла харамик. Жаштыгыңды карыбастан мурда. Сихатака кабла сакамик. Ден соолугуңду оорубастан мурда. Жаштыгың бир күн карысын аттың ай дейсиң. Ден соолугуң бар кезде билбей жүрөсүң, ооруган кезде анан онтоп кыйналасың. Вахинака кабла факрик, бүгүн колуңда барбы? Азмана медресе деп атат, башка деп атат, ооба. Ден рождениясы десе, юбилей десе чыгарабыз. Бирок дин үчүн ушул жерде медресе курулат экен, мечит экен, салымды кошоюн, атамдын мүрзөсү жарык болсун, же энеме, же өзүмдүн акырет келечегим үчүн деп бергенге жарайбызбы? Адам баласы малым байлыгым дейт экенбиз. Малыбыз, байлыгыбыз биздин жеп ичкен ал кылган биздики. Кийип жыртканыбыз биздики экен, же Аллах жолунда кайрымдуу садака кылган биздики, калганын биз башкалар үчүн жыйнайбыз, кала берет. Андан кийин фарага кабла шуглик. Бош убактыңды башыңа түйшүк түшпөстөн мурда баалай бил. Убакыт, бош убактыбызды. Бешинчиси ва хаятака кабла маутик. Жашооңду өлүм келбестен мурда баалай бил дейт.